Мадумаров тууралуу. Мадумаровду азыр мамлекеттик чыккынчылык беренеси менен кармашпадыбы? Бул деген 2009-жылкы кыргыз тажик чек арасындагы протоколго кол коюп койгон деген жүйө менен кармап атышат да. Именно ушул жүйө менен Мадумаровду камаса, кандай минус болот бизге? Ошол боюнча айтып берейин. Биз буга чейин тажиктер менен ушул чек ара маселесинде аябай ызы чуу болуп атпайбызбы, ар кандай окуялар болуп атат. Ошонун бирден бир себеби дагы ушул 275 метрби, мындай так санын билбейм, ошончо жерди талашып келебиз да. Бул стратегиялык, мындай маанилүү жер да чынындачы. Өзүм дагы барып көргөм ал жерге. Анан ошол жерге Мадумаров кол коюп берип койгон, бул протокол ишке жарайт деп тажик тарап биздики деп талашышат да. А биздин саясатчылар буга чейин жок, бул протокол ишке ашпай калган, бул документтик күчкө ээ эмес деп талашып келишкен бүгүнкү күнгө чейинчи. Анан эми азыр Мадумаровду ушул, ал эми ушул протоколдун негизинде Мадумаровдун камалышы, бул протокол документтик күчкө ээ, буну биз тааныйбыз деген менен барабар болуп калат, туугандар. Эмне үчүн какшап атам? Мадумаровду миң жаман көрүп, миң тим эле бизге желмогуз көрүнсө дагы, именно ушул протокол менен камабашыбыз керек. Анткени эртең тажик тарап айтат: «Эй, силер бул документти таанып эле тиги ушуга кол койгон Мадумаровду камабадыңарбы өзүңөр?» деп эртең биздин бетибизге коюп берет да. Ошон үчүн айтып атам, Мадумаровдон дагы ушул протоколдун мааниси өйдөрөөк турат, туугандар. Анан негизи эле азыр ушул бийликтин тушундагы жападан жалгыз оппозиция Мадумаровду камап коюшу бул бийликке бир аброй же болбосо абийир алып келбейт, туугандар. Баары бир кичине мындай салмак болуп, оппозиция дагы болуп, бирөө чындыкты айтып турганы жакшы. Ошо тепкилеп, ушкулап, сөккүлөбөй.